Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналыбыздын катталуучулары, кандайсыздар, амансыздарбы? 20-июнь 2025-жыл, туугандар. Тагыраак айтканда, Чүй областы, Токмок шаарындабыз. Моундай «Азия Мото» деген салонго келдик, туугандар. Өтө жакшы мотоцикл сатылып атат срочно. Турендуро кеткен. Мунун аталышы Турен, кандай дедиңиз? Турендуро. Турендура Текке деген экен. 300. 300, ошондой модель экен, туугандар. Чыгарылган жылы 2025, болгону эле 400 километр жүргөн дейт. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Мына, мен силерге көрсөтүп коеюн. Мына, болгону 440 километр жүргөн экен. Мындайча айтканда, жапжаңы бойдон дейт. Байке, алдым дейт өзүм дейт, бирок кичине азыр дагы эме шарт менен сатып атам дейт да. Канчага койдуңуз баасыны? 140 болсо, наличка берем да. 140 000 же да анча мынча да түш дегендерге түшүп бересизби? Түшүп да берем. Туугандар, негизи 140 000 деп койдум дейт, бирок өзүнүн баасы. Негизи бул өзү канча турат? 165 ушундай турат. 165 000 турат экен бул өзүчү, бирок азыр срочно сатып атам дейт. Бирок жапжаңы бойдон дейт, 440 километр эле жүрүптүр. Экранда ээсинин телефону. Бирөө эле чыгабы же дагы барбы? Ушул эле, бир эле. Бирөө эле. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Дөңгөлөктөр дагы ошо өзүнүн эмеси боюнча. Мына, көрдүңүздөрбү? Бүт эч кандай бир жеринде сүзүлүп, чийилип дегендей андай эч эмеси жок экен да. Эми 2025-жыл экен жылычы, болгону эле 440 километр жүргөн экен. Кызыккандар болсо, туугандар, чалыңыздар. Документ сакмент бүт бар жогу таза. Ооба, документ болгону кытайдыкы да, бул кытайдан. Болгону Кытайдан келген дейт. Эми кыскасы, туугандар, эми муну баягы түшүнгөн адамдар карап көрүңүздөр, байкаңыздар. Экранда ээсинин телефон номери болот, туугандар. Кимге жакса, азыр келесиздер, бир жүргүзбөйбүзбү? Мына, туугандар, иштеп аткан кези жүргүздү, полпинка жүрөт экен. Айдайсыздар, кетесиздер. Баасыны 140 000 сом деп койду. Эми балким сүйлөшүп калсаңар дейт дагы, клиентке жараша дейт. Кимге эгер жаккан болсо, чала бериңиздер, туугандар.